су жок болуп, мына арыктардан сууларды алып ичип жүрдүк. Башка жактарда мына Куршап айылынан, Алгай айылынан жана ошондой эле Алгадагы булак суубуз бар эле, таза суу. Ошо булак суулар менен аттар менен, эшек арабалар менен, машиналар менен алыбыз жетишип ошол жактан ташып ичип жүрдүк. Азыр эми мына кээде арыкта ылайка суу келип калса, аны эртең менен алып тундуруп, өзүбүздүн идиштерге куюп, тундуруп ичип жүрдүк.